Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, кыргыз чекте турабыз. Кыргыз чектен, Калыбектен өзүңүздөр көрүп турган бир курч чекчейген өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар, туугандар. Өзүңүздөр байкагандай эле, Калыбек өтө курч, күчтүү өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай өспүрүм келди, маалыматын сурап, сиздерге жеткирип өткөнү келип калдык. Калыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Калыбек? Жакшы, жакшы, ака. Өспүрүмдүн кайрадан эле өртү келип калыптыр, буюрса. А, бир жакшы, өтө тез бир өспүрүм келди, ака. А, бир курч, жакшы өспүрүм келип калыптыр. Эми тавролор бар экен бул жагында. Ооба, тавросу бар, ака. А? Бул эми өспүрүм маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө бир 3-4 күн болуп калды, эмнени чыгардың эле? Генералды чыгардым. Генерал деген өспүрүм чыкты эле. Генерал каяка кетти? Генерал кетти, ака. Генерал кетти. Ооба, генерал ошол эле күнү кетти. Бул эми генерал кетип, эмне келди ордуна? Бул эми Искендер деп койдум, ака. Искандер деп койдуң. Бул чыгарылышта Искандер чыгат. Искендер чыгат. Искандердин эми жашынан баштайлычы, Калыбек. Жаныбар Калыбек, сүдүрөйүн дейт го бу. Ооба. Мына немеге уктум, ака. А, жетекке жаңы түштүбү? Ооба, Ростовдон келишкен бар. Ростовдон келдиби? Ростовдон келди. Российский. Россия. Казыктары таза, туяктары. Казактар, ака. Жашы кандай, жашы? Донскийден, жашы 1,5 жашарына. Донский дончакпы бул ошондо? Дончак. Мындай баштары эле эме болуп турат, а? Тишинен бир көрсөт, тартып коюң. Баштырабы? Ачтырат. Донский породада деген кунан чыкмабы? Жазга кунан болот. Кунан экен да. Азыр- 2 жашар болот. Жазга 2 жашар болот. Азыр эми мындайча айтканда, полторашкадан өттү да. Полторашкадан өтүп, 2 жашка кетип атыптыр да, 1,5 жаштан өтүп. А мына көрүңүздөр, донский породага кызыккандар, донский дончак издегендер, Ростовдон келген Искандерди көрүңүздөр, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар. Жебичине жооп бересиң, Калыбек. Мындай токтотсоң, эми мүчөлөрүн тартып коелучу. Токтотчу, мындай кабактарын тартайлы, мындай жакындан дагы бир жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Бул жаңы жетекке түштү дедің. Бою боюнча канча чыгат? Бою 1,60ка жетпей калат, Расул ака. 55тен өйдө. 55те өйдө. Азоо минилген эмес, а? 58 чыгат бою, ака. 57, 58. Чыгат, кеңири чыгат. Азоо минилген эмес. Азоо минилген эмес. Мына үстүлөрүнү, пайларын тартайлы. Жебичине жооп берилет, буюрса. Жебичине жок, ака, жок жок. Искандер деп койдуң. Искандер ат болсун депсиң да, а? Искендер ат болсун. Бул качан келди эми? Бул келгенине бир айдан ашып калды. Жаңы эле келиптир да? Келди. Азыр күн ондой эле семиз эти жок азыр. Жем жеген эмес. Жемге эми үйрөндү, ака. Жем эми жеп Ал атат. шумалда жеп атат жем. Көкүрөктөрүн тартып коелу эми. Көкүрөк, мына кабактарыны, башыны көрүңүздөр. Мүчөлүү тай, ака. Мүчөнү сынды бериптир, сыны картинга экен жаныбар. Эми Искандердин баасын айтпайсыңбы, Калыбек? Искендердин баасын 2300 долларга койдум. 2300 доллар. Долларга. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот, ака. Мындай буруп койсоң эми, мындай жакшы эме кылайлы. 2300 доллар. Бир тартып коюң. Номерлер канча менен эми? 550. +996 550 менен. 22. 22. 02 65. 02 65 номери менен байланыш.